Кабар сот аткаруучулар кызматынын төрагасынын орун басары өзүн атып алды. Бишкектин четиндеги Чоң Арык айылында башкы прокуратурага караштуу сот аткаруучулар кызматынын төрагасынын орун басары Кубанычбек Капаловдун денеси табылды. Бул тууралуу маалыматты жергиликтүү басылмалар өздүк булактарга таянып билдиришүүдө. Маалым болгондой, милицияга 13 мартта саат 23:00 чамасында банкет залынын жанында токтоп турган унаанын ичинде бир эркек киши өзүнө ок аткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Окуя болгон жерге ыкчам тергөө тобу барып, маркумдун ким экенин тастыкташкан. Ал Кубанычбек Капалов экени белгилүү болду. Учурда болгон окуянын бардык жагдайлары такталып жатат. Жакындарына, туугандарына сабыр тилейбиз. Орозодон кийин Камчыбек Ташиевдин үн катары айтылууда. УКМКнын экс төрагасы Камчыбек Ташиевге карата чабуулдар уланууда. Тирүү укмуш дооматтар артылууда. Анын жакын кадрлары кармалышып, бир топ кызматынан кетишти. Барган сайын компроматтар көбөйүп жатат. Аныгында коомчулук Камчыбек Ташиевдин үн катуусун күтүп жатышкандай. Айрым маалыматтар боюнча ал орозо бүткөндөн кийин келип билдирүү жасай турганын айтышууда. Жалал-Абадка барып алып кайрылуу кылабы? Кыскасы, Жалал-Абадка барып кайрылуу жасайбы? Иши кылып, Камчыбек Ташиевдин кадамы көптөн адамдар үчүн кызык болууда. Сиздер кандай ойлойсуздар? Камчыбек Ташиев Кыргызстанга келеби же келбейби? Азыркы учурда Камчыбек Ташиевге тиешелүү көптөн адамдар кармалышып, көп адамдарга кылмыш иши козголууда. Интернетте, Инстаграмды ачып карасаң эле Таймураз Ташиев, Камчыбек Ташиевдин баласы, укасы казинодо ойноп жүрөт, паlancha миллионду жеп коюптур. Анан андай кылып атат, анан мындай кылып атат деп. Ушуну бийликте Ташиев турганда эмнеге айтпай аттыңар? Ташиевдин баласы инвестор чакырып платный жолду салдырып койсо, жайлады. Зулдап эле оң калдык дедиңер. Эми алар кеткенден кийин аркасынан паlanchаны жеп койду, түкүнчөнү жеп койду деген сөздөр. Чынын айткылачы, мына Максат ажы, Чубак ажылар гана, ушу динден, Кудайдан чыныгы корккондар гана Ташиевдин баласы болуп калып анан ошолор арам жолдон алып табылса, мына комментарий жазып атканыңардын бардыгыңарчы Ташиевдин укасы же баласы болуп калсаңар, силер да ошону кылмаксыңар да. Бүт эле акылды, жөн адам жок. Жөн адамдар кетиптир уже, жаман кыйындар алып кетиппиз. Ассаламу алейкум кыргыз элим. Сиздерден жардам сурап кайрылып жатабыз. 3 баланын энесимин. Уулум Умар 6 жашта, врожденный паралич, ДЦП 4 степенде. Жалгыз бой энемин. 3 баламды Алланын жардамы менен өзүм чоңойтуп келатамын. Ооруган балам менен жашоо аябай караңгы болуп кетет. Балам тырышып ооруса жан дүйнөм, менин денем тырышкандай кыйналамын. Суранамын кыргыз элим. Балама 5 сом 10 сом болсо да жардам бериңиздер. Жок дегенде мени көрсө, апа деп мени тааныса деп үмүттөнөм. Жаны оорубай жашаганга себепчи болуңуздар суранамын. Балдарыңыздар оорубасын. Улуу Рамазан айында дуаңыздар кабыл болсун. Умар каттуу оору менен күрөшүп жаткан кичинекей жигит. Ал кымбат дарылануу жана айыгууга мүмкүнчүлүк алуу үчүн сиздин жардамыңызга муктаж болуп турган учуру. Сиз берген ар бир сом Умарды дени сак жана бактылуу жашоого жакындатат. Сооп иш кылуу менен бирге Умарга ооруну жеңүүгө жардам бериңиз. Ар бир берген сомуңуз үчүн Аллах ыраазы болсун. Ошону мурунтан эмнеге айтпай аттыңар? Ошо мен таң алам да. Телефон батырлар жаман көбөйдүк, эркекче айтканда. Отуруп алып, телефондун аркасында сын пикирди жазып коебуз. Жогорку кеңештин чыгышын билбейбиз чындап келгенде. Инвестордун ишин билбейбиз да анан. Телефондун аркасында айтып койду, анан мынтип койду, андай кылыш керек эле, мындай кылыш керек. Кыйын болсоң барып кыл да ошол жерге. Эгерде ката айткан болсом, катуу тийген болсо кечирип коюңдар, Урматтуу мага Facebook'tan жеке куржундан кайрылып жаткан белгилүү жана белгисиз адамдар, сиздерден өтүнүч. Кайсы бир маалыматты жиберсеңер, так аты жөнүн, дарегин, ким кылган, кимден кимге тарттыра берген, ошону так жазып жөнөтүшүңөрдү суранам. Мен эч кимден бир тыйын албайм. Эч кандай кызыкчылыгым жок, жеке кызыкчылыгым. Ошон үчүн мага так фактылар керек. Фактылар болсо чыгат, болбосо башка жака жибергиле. Анан кийин
мени айтпай эле коюңуз, брат. Анан бул ушундай мындай маалымат ушундай болгон, анан баланчанын бизнесин тартып алган. Анан баланча деген киши, анан тиги бул деген, ал эле бул эле апийимдин гүлү эле деген жанагындай немелердин кереги жок мага. Анан кийин андай болсо башка жактарга жөнөтөргүлө. Эч кандай кызыкчылыгым жок. Ошол, чтобы мындай бир бардактын бардыгын ачыкка чыгаргыңар келсе, болбосо ошондой нерселерге чек коюңар келсе, анда факт менен жөнөткүлө. Болбосо убара болбогула. А так маалыматтар көп келип атат. Жанагындай белден ылдый компроматтарды жибербей койгула. Мен андайларды чыгарбайм. Мага ошол коррупция, басып алуу, тартып алуу, ошого окшогон нерселерди так даана адрес менен жөнөткүлө. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.